Бул жерде болсо мына аз камсыз болгон үй бүлөлөргө акысыз бекерге берилет экен, келсеңиздер болот экен. Сузакта мына Доомата көчөсүндө, бул жакта мына Азия дүкөнү, бул жакта билесиздер, Мегаком, Ошка, Билайндар бар. Ушул жерге келгенде базар курулуп аткан эле, базар мына ачылыптыр, башталыптыр уже иштин. Ишемби жана дүйшөмбү күндөрү бул жерде ярмарка, базар болот экен. Бул жакта мына азыр кириштен баштасак, бул жакта 10 сом, 20 сом носкилер бар экен. Бул жакта мына мектеп үчүн канцтоварлар, мектепке формалар албаган болсоңуздар, мына келип ушул жерден көйнөктөр алсаңыз болот. Футболкалар, шымдар, триколор бар экен. Бул жакта мына жаш балдар үчүн жана чоңдор үчүн кийимдер, ар кандай түрдөгү, түстөгү кийимдер бар экен. Ушул товарлар, ушул буюмдар баардыгы 50 сомдон экен. Бул жерде мына продуктылар болсо ар дайым иштейт, ушул жерде келсеңиздер болот. Бул жакта болсо мына кийим кечелер болсо жуманын ишемби жана дүйшөмбү күндөрү келсеңиздер болот бул жерлерге. Көрүп турганыңыздай, базар өтө чоң, товарлар дагы көп, товарлар тапсаңыздар болот. Буюмдардын ар кандай түрлөрү бар, аялдар үчүн, эркектер үчүн, жаш балдар үчүн, жаштар үчүн десеңиздер, мындай бут кийимдер дагы, кроссовкалар тапсаңыздар болот. Чоңдор үчүн, кичинелер үчүн үсткү, асткы кийимдер. Бул жактан аялдар үчүн бут кийимдер жана кийимдер, көйнөктөр, аялдар үчүн тапочкалар, босоножка, кроссовкалар, жаш балдар үчүн спортивкалар, мына жаш балдар үчүн, кыздар үчүн, балдар үчүн кийимдер. Кайсы күндөрү иштейт эми бул базар азыр, ушул ярмарка базар? Ишемби күнү, дүйшөмбү күнү. Ишемби жана дүйшөмбү. Жума күнү наракта болобу базар же азырынча токтоп турабы? Жума күнү ордунда боло берет. Ордунда болот. Болду эже. Базардын бул жагына чейин кааласаңыз, румолдор. Базарга бул жак менен дагы кирсеңиздер болот. Сузак маркеттин тушу менен. Бул жакта мына ундар сатылат, билесиздер. Бул жакта мына жаштар үчүн, чоңдор үчүн, аялдар үчүн кийимдер, бут кийимдер, көйнөктөр, румол. Кирсеңиз, бул жерде мектеп үчүн формалар даярдап коюшуптур, мектептерге даяр формалар. Ушул жерге келе бересиздер, мына триколор бар экен, 150 сомдон дейт, мына ар кандай размерде 150 сом, 200 сом, 250 сом ич кийимдер. Бул жакта спортивкалар, кийимдердин түрлөрү. Инстаграмда сурагандар болчу, место алса болобу деп. Бул жакта биринчи этаждагы местолор бар экен, эми именно кайсылар айта албайм. Анан экинчи этаждагы бүтөйүн деп калыптыр. Ушул көрсөтүлгөн номерге чалсаңыздар, местолорду сүйлөшүп алсаңыздар болот экен. Экинчи этажда ар кандай услугалар, кызматтарга же болбосо ошондой дүкөндөр ачса деле болот. Чачтар ачкана, андан сырткары дагы башка услугалар жана дүкөндөргө местолор алсаңыз болот экен. Жана биринчи этаждагы бар.